Өзүңдү мактай баштасаң, келген болот ал шайтан. Мактасаң эгер Аллахтың, алыс качат ал шайтан. Эч качан, досум, мактанба, мактанган жакпайт Аллахка. Мактанчактын алдындан, эй, шайтан жүрөт, алданба. Кыскасы, мугалимдин үй бүлөсүндө өскөнбүз. Россияда 13 жыл иштегем, Новосибирский шаарында. Ооруну берет экен да, берип туруп, кимге кайрылат дейт экен да. Алланы мактаган сайын адамдын жүрөгү тазарат. Мына ушуну биз, кыргыз эли, Алланы мактай баштасак, бизге эч кандай бир жаман нерселерди ачыш же болбосо башка кылыштын кереги жок. Айт намаздан кийин эски аянттар түрүндө коюлуш туура насаат айткан атанын видеосу коомчулук тарабынан жылуу кабыл алынды. Аллахка мактоолорду айтып, адамдарды туура жолго чакырган акын ата менен «Умма» журналы жакындан маектешти. Фамилиям Уламаев Муратбек Абсаматович. 1970-жылы Жалал Абад области, База Коргон району, Могольский сельсовет дейт, ошо Ачы лесхозу, ошол Арстанбап деген аймакта, Көктондуу деген, Правда деген айылда туулганмын. Мындай айтканда, мугалимдин үй бүлөсүндө туулганмын. Ошого бизди жараткан Алла Тааладан кийин эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, анан биздин ата энебиз. Ошол бейишке кириш үчүн дагы эмне кылыш керек десе, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, мына биздин артыбызда турат. Абу Хурайра разиаллаху анхудан риваят, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Алла Тааланын 100дөн 1 кем 99 аты бар, ким аларды жаттаса, бейишке кирет», — деди. Бейиш кандай десе, бейиш кимдин энелердин таманында деди. Ошого энелерди сыйласак, сөзсүз түрдө Алла Таала бизди эмне кылат? Бейишке киргизет. Мени өзүлөрү окутушкан. Атам мени 10 жыл класс жетекчи болгон, классный руководитель деген орусча, биринчи партада отургузуп. Апам химиядан берчү, атам биологиядан берчү, кыскасы, мугалим агам физкультурадан. Кыскасы, мугалимдин үй бүлөсүндө өскөнбүз. Элди ыр менен исламга чакырган каарманыбыздын акындык таланты 30 жашында башталган. Мындай, профессияң ким десе, мындай соодагер деген, соодагермин мен. Соода ишин кылгам. Россияда 13 жыл иштегем, Новосибирский шаарында, соода саттык менен. Анан бул ыр жазууну, бул Алла субхана тааланын өкүмү менен өзү негизи 30 жашымда баштаганмын. Азыр 52де болсом, 30 жашымда. Мен мурун башка ырларды жазчумун, ал ырларымды чыгарган эмесмин. Азыр Алла субхан Алла Тааланы мактап ыр жазам, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ким экенин айтып жазган ырлар. Бизди адаштырып аткан шайтан алекин деген ким, кыскасын айтканда, акыретке даярдык, кызым, акыретке даярдык. Акыретке даярданбай турган болсок, убакыт кыска, убакыт кыска. Мына 52 жашка мен кандай келип калганымды өзүм билбейм, кечээ эле 40 жашта болчумун дегендей. Алла Тааланы мактап жазган ырлар боюнча, ырым боюнча, мына айт намазынан кийин, ошо айт намазда эми площадьта отуруп алып окуйсуң да намазды, ошол миңдеген адамдар бар отурган жерде. Намаздан кийин ошо Алла Тааланы улуктап ырдадым эле. Алла Тааланы эми ошо чыгарган ырларымдын бир, ал ырдын темасы өзү «Чыныгы падыша ким экенин айтамын» деген темадагы ыр да. Ошол мен жазган ырларымды, мисалы, Алладан келгенде жазып жазып коем, жазып жазып кийин, чтобы унутуп калбайын депчи. А так мен ырды өзүм жазам. Мурат ата мындан 13 жыл мурун катуу ооруга чалдыгып, дарыгерлер аны сакаюусунан үмүт үзүшкөн. Бирок Аллахтын кудурети менен ал дин жолуна түшүп, оорусунан айыккан. Мен ооруп калдым 40 жаш, 39 жашта. Ошондон почти ушундай 12 жыл убакыт өтүп кетти арадан. Оорунун Алладан келгенин мен биринчи билген эмесмин. Көрсө, Алла Таала мени ооздуктаган экен да, мындай айтмакчы, туура жолго салган экен. Туура жолуна салып койгонуна шүгүр кыламын. Алла Тааланын өкүмү менен мен ооруганда ушундай бир Алла Таала мага ушундай нерсе берди. Эң чоң нерсе бул динден түшүнүк берди. Врачтарга барганда врачтар бул адамды лечение кылганга болбойт, өтүшүп кетиптир деген. Мен просто айтпай атканым кайсы жерге барганым, кандай кылганым. Просто ал адамдар мени тааныйт, ал врач да тааныйт. Алла Таала ооруну берет экен да, берип туруп, кимге кайрылат дейт экен да: дарыга кайрылабы же мага кайрылабы? Муса алейхисаламдын ичи ооруду, Аллага кайрылды: «Я Алла, ичим ооруп атат», — десе, райхан деген чөптү иштеди, ичи айыкты. Дагы бир күнү ооруганда түз эле барып чөпкө кайрылды, ичи катуу ооруду кайра. Алладан сурады: «Эй Алла, — дейт, — менин ичим ооруп атат, сен айткан чөптү ичсем», — десе, айтты: «Сен биринчи ооруганда чөпкө кайрылдың, а биринчи ооруганда мага кайрылдың, экинчи ооруганда чөпкө кайрылдың», — дейт. Ошого биз, иншалла, ар бир нерседе Аллага кайрылсак, Аллага кайрылсак. Мен Аллага кайрылдым эле, Алла субхана Алла таала сиздерди алып келип атат да. Каарманыбыз көптөр айта албаган көйгөйлүү маселелерди ырларында чагылдырат. Мындай аракети менен акын коомубузда орун алган туура эмес көрүнүштөрдү токтотуу максатын көздөйт. Кыргызстаныбызда биздин эми мамлекет, өзүбүздүн жерибизди, элибизди сүйүшүбүз керек. Баардык нерсени ошо площадьта туруп катуураак айтып коюпмун мен да, катуураак айтып, мындай эмеге алдырып, адам деген баягы ырдагандайын эме болосуң да, мындай ал жерде катуураак дегеним баягы элдер ойлоп калышы мүмкүн да, бул эмнеге кыйкырып айтып атат депчи. Эмне дегенде, мамлекетибизге, элибизге бир жамандык келип аткан жерден биз, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Силер колуңар менен токтоткула», — деген. Колуңар менен болбосо, сөзүңөр менен болбосо, жүрөгүңөр менен жаман көрүп койгула деген. Ошон үчүн алдын ала айткан жакшы экен да. Мисалы, бул сөздүн эмеси кайсы жака барганын баары адамдар билип атат, кандай болуп атат дегендей, биз айтпасак, ким айтат? Аллах Тааланы мактаган сайын инсандын жүрөгү тазарат, дейт акын ата. Кумурскадан баштап пилге чейин, китке чейин, суунун ичинде учуп жүргөн, жөрмөлөп жүргөн, сойлоп жүргөн, кыскасы, жырткычтарга чейин ырыскысын жеткизип турган зат Алла Таала. Алла Тааланы мактаган кандай жакшы. Алла Тааланы мактаган кандай жакшы дегеним, Алла Тааланы мактайсыз бул дүйнөдө. Алланы мактаган сайын жүрөгүңүзгө тынччылык келип атат. Эми буга ишенбеген адам Алланы мактап көрсүн. Болду, биз 100% биз мындай айтканда правбыз да. Эмне дегенде, доказательствосу менен. Ишенбесең, мактап көр деш керек да. Бирок ошол нерсени жумшактык менен, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам алып келген дин бул. Динди жумшактык менен жеткизгиле деген. Алла субхана тааланы мактай турган болсок, чексиз, өмүрүбүз жетпейт. Ошон үчүн Алланы гана мактайлы, мактанганды таштайлы деп мен ошо ырымда дагы ушу кошуп кеткен жерим бар. Мисалы, мактанган сайын адамдын жүрөгү караят. Алланы мактаган сайын адамдын жүрөгү тазарат. Мына ушуну биз, кыргыз эли, Алланы мактай баштасак, бизге эч кандай бир жаман нерселерди ачыш же болбосо башка кылыштын кереги жок. Баардык нерсе Алланын казынасынан келет. Баардык нерсе, биз сүйлөп аткан сөз да Алланын казынасынан келет. Биз жеп аткан тамак, биз ичип аткан суу, баардык нерсе Алланын казынасынан келет деген ишеним келиш үчүн Алланын жөнөткөн пайгамбары Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам көрсөткөндөй жашоону жашоого алып келиш керек болду. Кыскасын айтканда, ушундай. Мурат атанын Курман айтта тартылган видеосу жарым миллионго чукул көрүүгө ээ болду. Акын аны көрүп, колдогон мекендештерибизге ыраазычылыгын билдирип өттү. Ушул дүйнөдө баары бир кубаныч болот, кайгы болот экен да. Каалайбызбы, каалабайбызбы? Мага ушунча почти 400 канча дейт да. Ой. Ушунча адам ошол ырдаган ырыма жагып комментарий жазыптыр. Жарым миллионго жакын адам көрүптүр. Эми бүгүн ошол канча күн болду эме өткөнүнө? 4 күндүн ичинде ошончо болуп атат. Мен орусча айтмакчы, это не ожидал дегенде, мен күткөн эмесмин. Эмне дегенде, бар нерсенин кадырын өзүбүз билбейбиз да. А көрсө, ошол менин ырым элге жагат экен. Бирок мен жазып атканда ошондой үмүт менен жазгам буларды. Ушул нерсени биринчи ниетимди түздөп, намаз окуп, көбүн ушуну мечитте жазганмын. Эмне дегенде, ошол жерге отурсаң, башкача бир эмелер келет да Алла Тааланын. Ошого Алла субхана Алла Таала, мен ыраазычылык билдирип коеюн. Мага мени колдоп, ушул кыргыздар дагы, өзбек туугандар дагы, түрк туугандар дагы, орус, Казакстанда жүргөн, Россияда жүргөн туугандар жазышыптыр да, көрдүк, кээ бирлери ыйладык дейт. Анан эми кандай деп айтсам, Алла ыраазы болсун, мен дуба кылам, дуба кыламын. Алла Тааланын 99 атын айтып дуба кыламын. Алла субхана Алла Таала баарыбызга тынччылык, аманчылык берсин. Ырды эми бул ырды ырдаган сайын мен эс алам, чынын айтканда. Эмне дегенде, жүрөккө тынччылык келет да. Алла Тааланы мактаган ырлар да. Эми башка нерсени деле мактап ыр жаза алам, иншалла. Бирок Аларды жазгандан корком мен. Жер бетинен адамды жараткан өзү ким болду? Жараткандын өкүмүн бузуп жаткан ким болду? Жер бетинде конокпуз, унуттурган ким болдуң? Унутуп калып шайтандын эй урушуп жаткан ким болду? Өзүңдү мактай баштасаң, келген болот ал шайтан. Мактасаң эгер Аллахтын, алыс качат ал шайтан. Эч качан, досум, мактанба, мактанган жакпайт Аллахка. Мактанчактын алдындан эй шайтан жүрөт, алданба. Каарманыбыздын максаты динди ыр түрүндө калың элге жеткирүү. Мына ошондуктан ал колунда бар инсандардан жардам сурайт. Бир адамга дейт да, сууга чөгүп баратса дейт, бир кайык келиптир. Кайык келсе, ал айтыптыр: «Эй, мага Алла жетишти», — деп кайыкка чыкпай коет экен. Анан бир тактайды, бир дөңгөчтү жөнөттүр. «Эй, мага Алла жетишти», — дейт экен. Чөгүп өлүп калыптыр. Аркы дүйнөгө баргандан кийин Алладан сурайт экен: «Сен, мен сага таянсам, сен мага эмне жардам бербедиң?» — десе, айтат экен да: «Мен сага кайык жөнөтсөм, чыкпай койдуң, дөңгөч жөнөтсөм, чыкпай койдуң», — деген экен. Ошон үчүн сиздерди мен тааныбайт элем. Мына кечээ күнү площадьта ырдагандан кийин сиздер келип менден интервью алып атасыздар. Ошого биздин элде азыр баардык нерсе бар. Алхамдулилла, ар бир үйдө наны бар, ар бир үйдө. Мен ушундай бир адамдарга кайрылат элем. Өзүмдүн эми мына Алла Таала мени көрүп аткандар туура түшүнсүн. Мен өзүмдүн ооруп калганым, башка нерселеримди, ошондон кийин динге келгеним жөнүндө айттым, ыр жазып кеткенимди айттым. Бирок мен капа болбойм, Алла Таала ыраазы болсун. Менин машинамды минип кеткендер, үйүмдү сатып жибергендер, жеримди, магазиндеримди сатып кеткендердин баарына мен ыраазымын. Мен ошолорго мындай айтканда садака катары кылып койдум да, аркасынан куубадым. Менин Беловодскийде жер, 40 соток жерим менен үйүм бар эле, временка, аны дагы бирөөлөр сатып, мен ооруганымдан пайдаланышкан да. Мен жакын эле, мен жанымда жүргөн эле адамдар деп коеюн. Ошон үчүн адам душман адам дейт, бирок аларга да дават бергенге мен ниет кылып жүрөмүн, иншалла, Алла Тааланы. Ошого мен кыргыз элиме кайрылат элем. Ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып. Не дегенде, кимде ким дейт, бирөөгө жардам берсе дейт, Алла субхана Алла Таала ага жардам берет дейт да. Мен өзүмдүн убактымды, адам баласы канча жыл жашайт, аны бир Кудай билет да. Кечээ күнү ошо микро инсульт кармаганда кетип кала жаздап, кайра дагы Алла Таала шыфа берди да. Ошо ушул ырларымды элге жеткизиш үчүн мен инсандарга ушу кайрылат элем да. Мага жардам берип коюшун, Алла ыраазылыгы үчүн.